Ассалам алейкум, жаамат! Бүгүн бизде Бонго газ 2021, 102 000 пробеги менен, 2.4 простой мотор, 5 ступка механика, максимальный комплектациясы менен, комплектация GLS, кызыл салон менен. Ушундай машина, баштан бурулган берилген жерлер жок, таза машина, газ машина. Туруш турпаты ушул, мотор, коробка, маселе жок экен. Ушундай туруш турпаты Бонго газ. Бул эми дополнительный бампери бар, контроль полоса бар, повторитель поворотника бар. Так, бесключевой жок. 2021, 7-ай, кызыл салондо, болбосо коричневый салондо. Машина жуулбаган состояниясында, LPG, под карбон, эми под карбон пластик жөн эле сыяктуу, ошол сыяктуу эле. Контроль полоса бар, климат контроль бар, обдув, подогрев, бул жагы толук, бул жагы круиз контроль полоса. Кыскасы, бут айттык. Пробег 102 678, оригинал пробег, кечинде келген машина. Моторлорун көрсөңүздөр, жуубай этпеген состояние, таза боюнча турат. Бир саат жүргүзүп көрөлү, иншалла. Биринчи газ келсин, анан датчик өчсүн. Өчтү. Френ вообще жеңил, жумшак. В общем, бул эми баягы климат контроль, чисто кызыл салон менен. Мотордун жакшы состояниясы, жүрүш туруштары, сипаттары боюнча. Оборотторун көрөбүз, иншалла. Так, эми өчүрүп алып туруп, сырттарын көрөлү, иншалла. Сиденьялар таза боюнча, бир саат полировка кылгандан кийин дагы жылтырап калат. Эми астына келсек, токотор жери, астына келсек, асты жактар таза, капкара, туз жебеген машина экен өзү. Негизи жакшы айдалып тур, ходовка таза, капкара боюнча, ичи дагы, сырты дагы бирдей, чириген пириген жер жок. Резинкалар конкретно боюнча турат. Ушундай. Жагына келсек, коробка жактары, комплектациясы жылы деп, борттун резинкалары. Түбүнө келсек, 21.07 дейби, 27 дейби. Газ глушный чириген эмес, мостоз, кардан пардан жакшы. Аба, листтер то ли жаңылап койгонбу, кыскасы, лист жокпу, лист басып койгонбу, ушундай, короче. А так түйү таза экен өзүнүн листтери менен. Борттун баштары, рессордун баштары, запаскалар бирөө жаңы, бирөө слабый экен. Так, азыр келтирип тур машинаны. Жакшы айдап тур машинаны негизи. Газдын баштары чириген пириген жерлери жок. Секин ачып койгонбу, жок, секин сыйрып коебуз. Мындай болуп тур. Наклейканын үстүнө краска ачып койгонбу, кыскасы, берген. Бул жактары соп экен, болттор таза, болт өзүнүкү экен. Бир полировка солировка берип коюптур. GLS, цвети необычный. Бонго газ. Мотор жактары жакшы, күч келбеген, эч жагынан ысып ысып кеткен эмес. Коллекторунан термозащитниги чыгып кетпептир. Иштери жакшы экен, коробка жактары жакшы, бул жактары таза экен. Эми негизи машина жуулбаган состояние келген, ошон үчүн тартып атабыз. Кимге керек болсо, кайрылсаңыздар болот. Эми Зилос максимальный комплектациясы менен, Бонго LPG 200 менен ушундай комплектация салып бергенбиз. Ал эле жүрөт Бишкекте. Эми ким кандай айдайт машинаны, каерде айдайт, кайсы райондо, кайсы сферада иштеген, ошол эле ушул Бонго, Портер, грузовой машиналарга ушундай, туугандар. Биз жууп, суу аласыздар. Анча мынча тийген жерлерин, ол жерлерин кичине краскаламыш кылып коюптур. Ушундай, кыскасы, продажага бир аз даярдаптыр. Задний парктроник коюп, кыскасы, ол жерлерин краскалап коюптур кичине. Ушундай машина наличии. Кимге керек болсо, чыгарышып берсеңер, иншалла.